Жаш музоолор ушул жакта көп экен. Канча экен ушул, байке? Кандайсың, Донибай? Эй, ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Сага айтпай койсом болот. Ооба, айтыңыз эми, канча экен? Боларбы? Сиз жаштарга өтүп Канча алганымды айтайын же сатканымды айтайын? Айт. Алганыңызды айтың, анан үстүнө кошуп сатканыңызды. Эми Канчага болуп атат ушул? Баасын айтып койсоң. 40ка бербей атам. 40ка? Жакшы. Эртең менен бербедим. Эртең менен 45ке бербедиңиз. Азыр 40. Мынакей. Эркек экен, э? Мына, байкем берип атат 40 миң. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары. Саламатсыздарбы? 7 июнь 2026 жыл, Чүй облусу, мынакей Кемин мал базары. Көпчүлүк бир туугандар Кемин мал базарын тартпай койдуң деп кайрылып атат. Мына биз бүгүн келдик. Кайсыдан башташты билбейбиз. Мондай музоо торпоктор көп экен. Ушу байкемдикинен баштап көрө берели. Байке, ассалому алейкум. Баасын айтып коесузбу музоолордун? 35. 35 ургачылар, э? 35 миң сомдон байкем сурап атат. Эки баш экен. Ушуларды канчадан бербедиңиз, байке? Соода болдубу? 32 миң сомдон берилбепти. Рахмат, чоң. Соодаңызды берсин. Булар эми ошондо канча айлык же жумалыкпы? 2 жума экен, э? 2 жумалык экен. Рахмат. Мындай чоңураактары бар экен, мына чөп, жем жеп калган. Байке, канча баасы кандайсыз? 55. 55. Отура бериңиз, отура бериңиз. Ургачы торпок 55 сурап атасыз. Канчага бербедиңиз эми? 53 болсо бер. 53кө берип саласыз. Базар канча берди, базар? Базар 52. 52 эртең менен, э? Мына. 52. Канча айлык дейсиз? 3 айда. 3 айдан өтүптүр. Отуруп калган жем чөп. Отуруп калыптыр, мынакей жем чөп жейт экен. Сүт бербейт экенсиз да мындай, э? Рахмат, байке, соодаңызды берсин, жакшы сатып кетиңиз. Монун баасын айтып коесуздарбы, байкелер? Кандайсыз? 65. 65 ургачылар экен, э? А, могу эркекпи? Мынакей эркек. 65 миң сомдон. Байкем сурап атат. Рахмат, чоң. Мынакей. О, ошол байке. Дон кабар деген. Атайын Кеминге келдик бүгүн. Сурап атышат, Кеминди тартып койчу деп. Ошо. Могу канча экен? Тууган. О, алейкум ассалам. Жакшысы? Э, кандай? Иштериң бияктасыңбы? Бүгүн биякта. Молодец. Сен 55. Эркекпи? Эркек, эки. 2 жумалык шарелли 55. Мына эркек бука. 55. Канчага чейин соода болду? 48. 48ге чейин. Кечегилерин саттыңбы? Машалла, молодец. Жакшы. Базар жакшыбы бул жак? Жакшы эмес. Кеми. Э? Макул, соодаңы берсин. Бул канча экен чоңураак ургачы? Ассалому алейкум. Салам алейкум. Алейкум. 75. 75, э? Мына ургачы. Бир жаш боло элек. Жок, бир 8 айлык. 8 айлык. 75 миң сурап атасыз. Канча миңге бербедиңиз? Соода болду? 67 бир. 67ге берилбеди. Соодаңызды берсин. Мындай эми эле желиндер чыгып калыптыр. Туугандар, ушундай. Апа, саламатсызбы? Ак канча экен, ак музоо? 50? 50. Ургачыбы? Канча айлык бул? 1 айлык экен. 50. Рахмат. Мына музоолор өтө көп экен, туугандар, достор. Канча экен эркек музоо? Ассалому алейкум. Кандайсыз? Канча? 43 дейт. 43 дейт. Мына. Чекеден эле сурап келе атабыз, туугандар, мындай. Соода болгон жерлерин көрбөй атам. Канча экен ушул ургачы? Байке, баасы? 45. Рахмат. 45 миң дейт. Мына сементал канча экен, эже? 40 дейт. Ургач экен, э? 40 миң дейт. Жаш музоолор ушул жакта көп экен. Канча экен ушул, байке? Кандайсың, Донибай? Эй, ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Сага айтпай койсом болот. Ооба, айтыңыз эми, канча экен? Боларбы? Сиз жаштарга өтүп Канча алганымды айтайын же сатканымды айтайын? Айт. Алганыңызды айтың, анан үстүнө кошуп сатканыңызды. Эми булар чоңдор менен кошо келди да, анан булар калып калды. Мындай калып калды, э? Тигилер кетти. Короче, эмеди. 44, 43 ба? Жок, 43 болду. 43 болду, э? Бул ургач экен, э? Тиги деле бар. Бул дагы 43 болду, э? 45тен, 47ден келген, бирөө чоңу кетти да. Чоңу кетип, бул калып калды. Эми обуш кубуш болот да, э? Мейлиңиз. Рахмат. Ден соолукта болуңуз. Мына байкем ар дайым ушул жерде жүрөт. Мына ушу соода болуп атат ушул. Канчага болуп атат ушул? Баасын айтып койсоң. 40ка бербей атам. 40ка? Жакшы. 5ке эртең менен бербедим. Эртең менен 45ке бербедиңиз. Азыр 40. Мынакей. Эркек экен, э? Мына байкем берип атат 40 миң. 40 миң берип атат. Достор, эми чоңураактарга өтүп, чоңураактарды көрсөтөлү. Мына чоңураактар бул жагында, достор, туугандар. Мынакей мындайлар. Ушулардан сурап көрө берели. Байке, канча экен ушул экөө? Баасы? 80 сурап атат. Ар бирин 80 миң сомдон. 1 жаштан өтүптүр бул. Бул 1 жаш окшойт, э? Жакшы, рахмат. 80 миңден сурап атам дейт. Булар сиздики? Булар башканыкы экен. Туугандар, анда мына ушу соода болуп атабы? Канча экен, тууган, ушул баасы? 70. 70. Эркекпи? Ия. Эми силерге атайын эжемгенде. Ургач, э? Рахмат. 70 дейт, бирок жакшы. Ооба. Музоолор тартып атабыз, уйларды дегендей. Могулар канчадан, иним? 72денби? Ар бириби? Булар, ия. Дүңүнөбү? Ургач, эркек? 72ден дейт. Ал болот да, байке. Бирок көрүнүп турат, бул порода экен да мындай, э? Сөөктөрүн караңыздар, артынан кенен. Постоянно. Ооба. Ушу канчага берип атасыздар эми ушуну? Мейли, соодаңарды берсин. Ушундай, туугандар. Бираз чоңураактардан көрсөтөйлү мына. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Бааларын айтып койсун бир. Көрөрмандарга. Эркектер экен, э? Бааларын айтып кой. Муну канча? 7ге берем. Муну 77 миңге берем дейт. Аркырчы? Арканы 70ке. 70ке берем дейт. Рахмат, соодаң берсин. Кеттик анда алдыны карап. Байке, кандайсыз? Канча баасы? Э? 78, ургач экен, э? 78 дейт. Мынакей. Бул жакта дагы бар экен мындайлар. Канчадан экен, байке? Ассаламу алейкум. Баасы? Ар бириби? 100дөн дейт буякта. Мына. 100 миң сомдон сурап жатат. Биз чекеден тартып кетип атабыз, туугандар. Каналга катталып көрүп туруңуздар. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Башка бир туугандар да көрсүн. Туугандар. Маякта деген жакшы бир кунаазыңдар бар. Ассалам. Алейкум ассалам. Жакшы. Рахмат, бирге болсун. Кандайсыз? Жакшы. Кандайсың анан? Кана, айтчы, бир чекеден кунаажындардан баштайлы, чоңураактардан. Кунажындардан 1,5 1,5 жаштык. 133кө суралды ушунчу. Ушул, э, 133кө бербедиңиз. Бул 140 болсо берем деп атам. 140ка болсо берет экен. Ол төртөөнү болсо азыр 110дон сурап атат. Төртөөнү дүңүнөбү? Дүңүнө 110. 110 миң сомдон сурап атат. Бербей атасыз, э? Калды, берилет буюрса. Буюрса берилет. Мыналарчы, белгийичи, эмне? Аралаш. Белгийиз ушул. Мына көрүнүп турат, э? 10 айлык ушул. 10 айлык. Ошо кетип атат. Анан могул экөөнү болсо 120дан берилди, бирок берилген жок. 120. 125тен бересиз, э? Болсо берет. Ушуга ушул Экөөнү. экөөнү номер таштап койбоймунбу? Таштап коюңуз. Мына мындай көрүктүү кунаажын торпоктор бар экен. 8 айлыктар. 8 айлыктар. Мал кылганга мына көрүңүздөр. Мына. Ооба, так, мен номер Номер айтыңыз. Бул сатылдыбы, могу белгийич? Булар почти что кетти булар. Кетип атат, э? Азыр ошо машина карап жүрүшөт. Мына экөөнү. Эми ол экөөнү. Айтып коюңуз. 0550 0550 22 22 32 32 88. 88 деген Токмокто номер. болот ушулар. Булар Токмокто болот экен. Мына доставкаларды дагы уюштуруп бересиз, э? Ооба. Алам дегендер болсо кайрылыңыздар мына. Мына бар. Бар экен. Мына 125 миң сомдон Болсо бересиз. экөөнү, эми ол экөө 8 Экөө. айлыктар. 8 айлыктар экен. Соодаңызды берсин анда. Макул. Бизби? Биз Дон Кабар деген. Дон Кабар. Дони KG деген. Кочкор сыйла. Кочкор. О, мына кочкордон. Байке, силерге Данияр деген силер. Ооба. Кандайсыз? А, да? Жакшы. Мына ушундай. Чүй Кемин мал базарынан көрдүңүздөр, туугандар, мынакей. Биякта дагы соода болупчудай болуп атат. Үч башты. Байке, кандайсыз? Канчадан баалары? 95тен. Ар бири 95 миң сомдон сурап атат ар бирин. Мына. Туугандар, 95 миң сомдон. Көрүңүздөр салыштырып. Мыналар канчадан, ургачылар? 65 миңден дейт буларды. Мына 65 миңден дейт. Эми чоң уйларга өтөбүз. Могу малдын баары жайлоого кетип, мал аз. Байке, канчага саттыңыз же алдыңызбы? Канчага? 70. 70ке. Буйрусун. Мына байкем 70ке алыптыр, жибин которуп атат. Буйрусун алганга, сатканга. Могучу, могу канча, бала? 165. Мынакей, шарелле, 9 ай. Кимде ким мал кылам десе, көрсө болот экен, э, байке, э? Мына, 9 айлык ушул. Мына, узундугун караңыздар, э. Мынакей, номер айтып койбойсузбу, балким сатылбай калса базардан. 705. 0705. 04. 04. 30. 30. 89. 89. Каякта болосуз? Кең Булун айылында. Кең Булун, а могу Токмок жакта, э, Кант жакта получается. Ивановка. Ивановка, болду, чалып көрүңүздөр. 165 000 дейт, жакшы экен. Онда уйларга өтөбүз эми, туугандар. Биз менен болуп туруңуздар. Букаларды көрсөтөйүнчү, букалар көрүнбөйт калган. Эне, мынакей, 130, 130, 100 канча дейсиз? 130, 110. 110, 130 дейт. Мына, семиз, сойгонго да жарайт, мал кылса да жарайт. Мынакей, артынан көрсөтүп берейин. Булар кунажындар, мондай чоң чоң кунажындар бул жакта көп экен. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Могу дагы букадан качкан качелеге окшойт. Момундайлар бар экен. Мынакей, байкелерден сурайлы эми, бааларын айтса. Байке, баасы канча болуп атат? 150. Рахмат. 150 000. Жашычы, жашы? 1,5. 1,5 жаш. 150 000 дейт. Мына, 150 000 дейт. Байке, сиздикичи, кандайсыз, жакшысызбы? Канча? 125. 125. Порода швиц. Мал кылгангабы? Мал кылганга. Жакшы экен, бирок эти да бар окшойт да, бир аз эти да бар экен, э. Канчага чейин соода болду, байке? Мунубу? Hı. 115 берип атат. 115ке бербедиңиз, э? Соодаңызды берсин, байке. Мына, каяктын малы ошондо? Чүйдүкү экен, жакшы. Мына, чүйдүкү. Момундай кунажындар бар экен, уйлар бар экен дегендей. Оппа, өт. Канчадан, байке, баалары, бир айтып коесузбу? 155 000 сомдон баалары сурап атат. Мына, бука, ону бир беш алты адам тегеректеп алыптыр. Ушу буканы көрүңүздөрчү, мына, швиц окшойт. Мына. Ассаламу алейкум, тууган. Канча баасы? 265. 265 000 сом. Бул швиц тазабы? Таза. Жашычы? 2,5 жаш. 2,5 жаш экен, машаллах. Бүгүн соода болдубу? Пока жакшы болбой жатат. Жакшы бербей атат, э? Уруктука. Уруктука да. Уруктука мыкты экен, э. Онлайн сатабызбы? Балким. Келген. Аталыктыкыбы? Мына, Аталык, билесиздер ферманы. Номерин калтырып кой. 708. 0708. 84. 84. 40 52 40 52. Аталыктан чыккан экен. Мынакей. Бука. Каякта турат негизи? Сынташ деген айылда, Ысык Атада турат экен, туугандар. Мына, эки ангуспу? Кунажындар экен, э? 8 ай, 9 айлык ангус кунажындар бар экен, мына, бир тууганда. Ушундайлардан алам дегендер болсо, көрүңүздөрчү, мынакей. Жаштары канча? 9 ай, 8 ай. А, 9 ай. Мына, бул 8 ай. Баалары канчадан болуп атат? 120дан беребиз. 120дан бересиз. Доставкалар жети область уюштурасыз, э, буюрса? Уюштуруп беребиз. Маселе жок. Маселе жок. Болду анда. Номерди калтырып коюңуз. 553. 0553. 79. 79. 79. 79. Дагы 79, Дагы э? 79. Мынакей. Анан Үч жолу 79. эме дагы бар. Баягы айтмакчы. ТикТок каналыбыз да бар. ТикТокто да бар. «Порода бука» деп киресиз. ТикТокто. Ошол жакта бүт түркүн бука малдар бар. Мынакей. «Порода бука» деп кирсеңиздер, ТикТоктон түркүн түркүн букалар бар экен, карап, тандап ала бересиздер. Уюштуруп беребиз баарын. Доставкаларды уюштуруп беребиз дейт. Мына, азыр кеминде турат. Ушулар эле букалар сизге карабайт, э? Букалар бизге карайт бука. Бааларын айтып койбойсузбу? Букаларды 160тан. 160 000 сомдон. Бир эки жаштыктар барбы? 1,5. Бу 10 айлык, аркы 2 жашка жакын. 2 жашка жакындап калыптыр. Соодаңыздарды берсин. Мына, чалыңыздар, туугандар. Мейли. Доңго. Резкий. Мына, ушундай, достор, майда букалардан баштап чоң чоң букаларга чейин тартып көрсөттүк. Ар дайым биз менен болуңуздар. Буюрса, кеминди да тартып турабыз, туугандар. Сиздер комментарий жазыңыздар, кайсыл жерлерди көргүңүздөр келет. Бирок Чүйдүн ичи жазып кетиңиздер, туугандар.